ошо Айсулунуку боюнча Айсулунук боюнча эми Айсулуу эң жакшы күрөштү бешке. Бул жерден эми акыркы схватканы көрдүңөр да, мындайча айтканда. Баягы кетип калган схватканы алып чыгыш бул бардык эле балбандардын колунан келе бербейт да. Ошон үчүн бул жерде мен характердин Айсулунун характерин белгилеп кетет элем. Ошо мындайча айтканда бул мындай балбандар кандай десе бир характери менен бааланат да. Ошон үчүн бүгүнкү биздин Айсулуубуздун жеңишин мен мындай сүйүнүч менен эң жакшы деп эсептейт элем да. Бул Айсулуу жакшы күрөштү. Олимпиаданын астында давление болуп, общественный баары эле мына алтын дегенде, анан ушу жарым финалда жеңип ушу бронзага күрөшкөндө мотивация, недостаток мотивация болгон жокпу за бронза күрөшкөнгө? Жок, баягы бул эми спортто мен так айтып келем, жеңүүчү болот, жеңилүүчү болот. Бул жерден баягы бир бактын бир түрү десек болот да. Бул ушугана жетишпей калды. А так бул жерден бүгүнкү Айсулунун күрөшү мен үчүн мындай бир хоть бронза болсо да мындай алтынга тете болду да. Анан акыркысы эми баары эле ушул суроону айтып аткан чыгар, ушу кийинки Олимпиадага даярдык. Айсулуу кийинки Олимпиадага чыгам деп кандай пландар, ушу тренинг штабты кыз спортсменканы Биз эми буюрса азыр өзүбүзгө келип алгандан кийин Айсулуу менен сүйлөшөбүз. Азыр тамашалап айтып келатабыз, баягы Кудай буюрса Лос-Анджелесте деп. Анан эми биринчи Айсулуу менен сүйлөшүп, анан тренинг штаб менен сүйлөшүп, анан чечим кабыл алабыз.